Улгайып калганына карабастан өзүнө тың, акылы тунук, Орманхандын жигити болуп жүргөн Саса баатыр сөзүн баштады. Орманхан бир жылы чоң кеминге жылкы төлдөтөм деп көчүп барып, Жантайдын жерине конуп калды. Бир күнү Орманхан мени чакыртыптыр. Ар кандай катуу жумуштары боло калганда мени жумшачу. Келсем, атыңа мин да Жантайды айдап кел деди. Мен шашып пуша ат токуп, чаап жөнөдүм. Бир аз узай бергенимде артымдан Орманхандын үнү чыкты. Кайра чаап бардым. Орманхандын түрү бузулуп калган экен. Кандай айдап келесиң деди. Мен бир аз шашкалактай түштүм да, Орманхан чакырып жатат деп эле айдап келем дедим. Жок, андай айдап келбейсиң. Атчан турса атчан, жөө турса жөө, жылаңбаш турса жылаңбаш, жылаңайлак турса жылаңайлак айдап келесиң деди. Мен буйрук катуу экен деп кайра чаап жөнөдүм. Жороочулардын күбүлдөгөн добушу окшойт. Эшик алдына чукул барып, ат демитип тура калдым да, чаңырып кыйкырып үн салдым. О, бул үйдө Жантай барбы? Бар деген Жантайдын үнү чыкты. Бар болсоң чык бери, дедим. Ормондун жигити Сасанын үнү экен дешип, жорокештер кобурап калгандай болду. Жантай эшикке чыга келди. Жүр сени, Орманхан чакырып жатат дедим. Калпагымды кийейин деди. Калпак кий деген эмес дедим. Кепичимди кийейин деди. Кепич кий деген эмес дедим. Атка минейин деди. Атка мин деген эмес дедим. Ошол турушу менен Жантайды айдап келгенимде, Орманхан төөлөрүн аралап жүрүптүр. Жантай Орманхандын алдына келип, эки тизесин бүгүп чөгөлөй калды да, колдорун бооруна алып, башын ийип, кулдугум бар баатыр, чакырткан экенсиз деп таазим кылды. Орманхан Жантайды карап да койгон жок. Улам бир топтон бөлүнүп калган обочолонгон төөлөрдү чөк деп тосумуш болуп басып кетип жатты. Жантай ага болбой кайра Орманхандын алдына тизе бүгө берди. Жантай 3-4 жолу кайталагандан кийин Орманхан токтой калды да, Кыргызда кызыл тебетей бирөө гана болот. Ошону билип жүр, тур кет, деп койду. Жантай артын карабай басып кетти. Көптөн кийин Жантайдын карааны бүдөмүктөп калган кезде Жантай жакты тиктеп туруп, санын бир чаап алды да, оң колу менен оозун карманды Орманхан. Бекер иш кылган экенбиз Саса деди. Жантай башка адам экен го. Акыры менин тукумум мунун тукумуна кор болуп кала турган болду го, деп тегеренип басып кетти. Мына балдар, илгери элдин да алдын ала билген ошондой аярлары бар адамдар болгон. Орманхан да ошолордун бири болчу деп сөзүн аяктады Саса баатыр. Эмне үчүн адам азап тартат? Адам өзүнүн ыйгарымдуу милдетин аткарбаганда, өзүнүн ордун таппаганда, өзүндөгү шайкештик жоголгондо, акыл менен жашайт, жан дүйнөсүн сезбейт. Көңүл менен каалайт, эңсейт, бирок өзүн калыпка салып тосмодон аттагандан же чыккандан коркот. Кубанганын, ызаланганын билдиргиси келбейт. Айтчу сөздү айтпайт, талапты кое албайт. Анан жан дүйнөсү кыйналат. Сезгени бир, жасаганы башка, туйганы бир, каалаганы башка.
Жан дүйнөсү азык албайт. Каалаганын аткара албайт. Алгысы келет, бирок бере албайт. Бергиси келет, берчүүсү жок. Эмне үчүн адам азап тартат? Жашоонун тереңдигин, бийиктигин тааныбаган адам жашоодон көп чалынат. Ал чалынууну аныктап биле албаса, себебин тааныбаса, баскан жолун кайра басып, көтөргөн жүгүн кайра көтөрүп, өзөктү кармабастан бутакты кармап, чыккан жеринен шыпырылып, кармаганын алдырып, буйруктуу нерсеге жете албай чалынып, жашоосун ыраатка келтире албайт. Мындай адамдын түйшүгүнүн үзүрү болбойт. Алганынын даамы болбойт. Акылы элге жукпайт. Таасири балага жетпейт. Бул жашоодогу азап. Эмне үчүн адам азап тартат? Асылды тааныбаса, баалууну кармабаса, ыйыкты сезбесе, бийикке умтулбаса, жарыкты баалабаса. Мындай адам кандай адам? Ага бийик менен тайыздын айырмасы жок. Асыл менен пасттын даражасы бир. Ага ыйык болчу нерсе жок. Мындай адам сыйга жетпейт. Мындай адам ыйга жетпейт. Мындай адам сыздабайт, күйбөйт, жалындабайт. Мындай адамга баалуу күнүмдүк жашоо, күнүмдүк табылга, күнүмдүк ыңгай. Мындай адамдын тамыры болбойт. Күйө турган адамы аз, колдоочулары жок. Бул адам жашоонун жарыгын тааныбаган, жалындабаган адамдардын бири. Кайдыгерликтен, чеңгээлинен чыга албаган адам. Мындай адамдын жашоосу армандуу, азаптуу. Зоболоң бийик болсун, колуң күчтүү болсун, кармаганың туу болсун, ээрчигениң эл болсун.